Биз буга чейин моундай классическийин көргөзгөнбүз да. Мен сиздерге айырмасын көргөзөйүн. Бул классический подошва, көрдүңүзбү, моундай такасы менен, бул такасы менен. Бул спортивный. Көрүнүшү экөө бирдей эле, модельдери бирдей, үстү бирдей болгону, мунун асты ботинка таман, мунун асты спортивный таман. Мен азыр бул жерде спортивныйын кийип турам, көрүңүздөр, кандай турат экен. Мына, спортивный подошва, спортивный подошва. А бул болсо моундай подошва. Экөөнүн айырмасы ушунда, көрдүңүздөрбү? Экөөнүн үстүлөрү бүт баары бирдей. А сиз кайсынысын жактырсаңыз, ошонусун ала бересиз. Экөө тең жакшы отурат бутка, экөө тең жакшы отурат. Мына, бул карасы, бул карасы, көрдүңүзбү? Бул карасы, бул карасы. Мунун таманы мындай таман, мунуку мындай таман, көрдүңүздөрбү? Спортивный бул болгону джинсы менен, спортивка шым менен жакшы кетет. А бул более джинсы, анан классик шым менен кетет, көрдүңүздөрбү? Негизинен мунун, айта кетейин, подошвасы эвапора деп коет, эң жакшы подошва. Подошвасы, кожасы натуральный кожа, могунун баары ручной работа кожадан. Сырты уйдун териси, ичи козлина деп коет, эчкинин териси, бышык болот, жумшак болот. Анан андан бөлөк мунун ичинде эки катар батек бар, мунун ичинде эки катар батек бар. Ала албай атпаймынбы. А мына могул бир катар батек. Анан андан бөлөк мунун астындагы стандарт бут кийимдердики коробка болот да, ушул жери, бул дагы кожаный батек. Жалпысынан эки катар батек, бутуңуздар жыргайт. Мына эми, кудай буюрса, кыш болсо бүтүп баратат, жазгыга 8-март келатат, февраль келатат, март келатат. Анан февралда жигиттериңиздердин, атаңыздардын, байкеңиздердин, кудай буюрса, майрамы. Ошол майрамга ушундай обувьтан, моундай ременден, караңыздарчы, өтө жагат мага өрүлгөн ремень. Анан обувьтардан белек кылганды унутпаңыздар. Жазында жаркылдап сиздердин белегиңиздерди алып алып, кийип алып, тагынып алып, кубануу менен, ушундай бир толкундануу менен жазды тосуп алсын деген тилектемин. Ал эми биздин өндүрүш улам күндөн күнгө алдыны көздөй аракет кылабыз. Сиздер аны көрүп туруш үчүн катталыңыздар, моундай сонун Кыргызстандан өндүрүш үчүн лайкты басыңыздар. Ал эми ушул эле бут кийимди элдер издеп жүрөт, ошон үчүн сөзсүз бул видеону бөлүшүңүздөр. А сиздерди терең урматтап, Алмаз Өмүр командасы менен.